Унаа базарыбызда катарынан турган машиналар, сиздерге бир обзор менен, варианттары менен чыгарып коеюнчу, сиздерге сүйүндүрүп коеюнчу. Мынакей, 1.3 гибридинде. Баазы, урматтуу туугандар, буну обмен варианттарды караштырып беребиз. Объему 3.2 болсо, вабраска, милештер болсо, урматтуу туугандар, алмашкандай. Көрүңүздөрчү, видти байкаңыздарчы, что стоит, а? Сизге кимде ким 1.3 гибридин издей турган болсо, көрүңүздөр, ушуну оформление юридический таптыза, жаңы эле номер экен, жаңы эле оформить эткен окшойт. Бир ай, 1-2 ай эле болду. Хром ручкаларында эмес, урматтуу туугандар. Мына, көрүңүздөрчү, өзү чапталган. Салонунда бир химиялык тазалоонун кажети жок, жакшы ухоженный. Коробка автоматында. Мына, сиденьялар, ушу сиденьялар жагат да, комфорт да, как спортивный сыяктуу да. Болду, отурдуң, айдап кеттиң, бул вложение требовать этилбейт дейт. Жакшы экен, молодежный вид бар экен. Жеңеме деле, келин балага деле алып берип койсоңор, нары бери айдап жүргөнгө өтө сонун вариант. Мынакей, обмен варианттар караштырып атык. Степ үлгүсүндөгү машина болсо дейт, мынакей, 550 000 тегерегинде дейт. Мынакей, кой берем деди. Көрүңүздөрчү, стойка десең, стойка бар, вид десең, вид бар. Красавчикти эч эринбей көрсөтөйүн сиздерге. Мынакей, кондиционер иштейби? А так иштейт экен. Рабочий частта парктрониктер менен барбы, жок, өзүңүздөр текшерип аласыздар. Так, повторитель, поворотниктер менен. А так машина сонун, сонун. Баазы 550 000 сом деп койду, сүйлөшүү жолу менен, кеми менен. Обмен варианттары караштырып беребиз. Обменге, конечно, кымбатыраак болот. Мына, 2007 гибридинде чала бересиздер. Кап коюңуздарчы. Audi A4, көрүңүздөр, салон таптаза, ухоженный. Кимде ким A4 250 000 сомго издей турган болсо, көрүңүздөр, подлокотник менен, 1.8. Монобу же инжекторбу? Инжектор, а? Инжектор, булар электронный инжектор болот, урматтуу туугандар. Эве килемчелер төшөлгөн, стойка, порогдор жакшы состояние экен. Бунун вложениясы эки эле сиденьясында дейт. Эки сиденьясында бир байкаган жокмун, бирок сиздер менен меме чогултсаңыз, байкайбыз азыр. Эмнесинде вложение экен, э? Кожаный салон экен, өтө грамотно чехол салынган. Өзүңүздөр тактап сурап аласыздар, а мүмкүн айрылып калган чыгар. Мынакей, көрүңүздөрчү. Кузовунда бир серьезный вложение жок, майда чүйдөн мындайлар бар. Линзалар менен. Мына, көрүңүздөр. Аудиовский өзүнүн титандарында, кышкы протекторунда. Кыскасы, кожоюну, мотор, коробкалары жакшы дейт. Мына, сиденьялары да жакшы экен, бир негизин айтып атып. Кожаный салондо, кожаный чехолдо салынып койгон, шайкеш экен. Стойка, порогдор жакшы состоянияда. Мына. Көрүп атасыздарбы? Көрүңүздөр. Эч шашпаңыздар. Мына, парктрониктер барбы, жокпу, өзүңүздөр текшерип аласыздар. А так негизде коюлуптур парктрониктер. Баазы 250 000 сом деп койду, обмен варианттар жок, а? Наличка только, шытыр эле наличка. Мына, көрсөткөн номерге чалып байланышыңыздар. Асман Талас областында, Айтматов районунда болот. Чала бересиздер. Бодром ходу болгон Жеттаны чалып алып эзгилебеңиздер. Болор баазын эле айтайын. 1 сом кеми жок кылып туруп сиздерге, мынакей, 70 000 сом. 0.7 мотор, коробкаларында эч айып жок. Технический состояниясы тың. Мынакей, ручкаларында фитный ручкасы алынган. Кыскасы, отурдуңуз, айдап кеттиңиз. Мына, Полятовска кимде 70 000 сом бар. Мынакей, мага арзаныраак машина дегенде, көрүңүздөрчү ушуну. Чала бересиздер. Унаа базарыбыз активный режимде башталды. Клиенттер келип атат, машинесин да коюп атат. Келе бериңиздер. Машина на выбор, да, Civic, Audi, обмен варианттары менен де келип атат, мынакей. Эгерде машинеңизди алмаштырам, сатам дегендер болсо, сөзсүз келе бериңиздер. Навестер бошоду. Навестерге толтуруш керек. Кечинде эки эмес, үч машина сатылды кечинде бир моментте эле. Так, жакшы Passat издегендер болсо, B4, мына, ушуну көрүңүздөр, серебристый түстөгү. На выбор, мына, кааласаңыз, Toyota Camry 10 кузовунда. Так, бул Audini көрүп атат азыр. Клиенттер көп, алып келе бериңиздер. Спроста машиналар өтө сурашып атат, стептер сурашып атыр особенно. Баарыңыздарды күтөбүз. Суббота постоянно унаа базар болот бизде. Ассаламу алейкум. Кап коюңуздарчы. Audi A4, көрүңүздөр, салон таптаза, ухоженный. Кимде ким A4 250 000 сомго издей турган болсо, көрүңүздөр, подлокотник менен, 1.8. Монобу же инжекторбу? Инжектор, а? Инжектор, булар электронный инжектор болот, урматтуу туугандар. Эве килемчелер төшөлгөн, стойка, порогдор жакшы состояние экен. Бунун вложениясы эки эле сиденьясында дейт. Эки сиденьясында бир байкаган жокмун, бирок сиздер менен меме чогултсаңыз, байкайбыз азыр. Эмнесинде вложение экен, э? Кожаный салон экен, өтө грамотно чехол салынган. Өзүңүздөр тактап сурап аласыздар, а мүмкүн айрылып калган чыгар. Мынакей, көрүңүздөрчү. Кузовунда бир серьезный вложение жок, майда чүйдөн мындайлар бар. Линзалар менен. Мына, көрүңүздөр, аудиовский, өзүнүн титандарында, кышкы протекторунда. Кыскасы, кожоюну мотор, коробкалары жакшы дейт. Мына, сиденьялары да жакшы экен. Бир негизин айтып атыр, кожаный салондо, кожаный чехолдо салынып койгон, шайкеш келген. Стойка, порогдор жакшы состоянияда. Мына, көрүп атасыздарбы? Көрүңүздөр, эч шашпаңыздар. Мына, парктрониктер барбы, жокпу, өзүңүздөр текшерип аласыздар. А так мына жерде коюлуптур парктрониктер. Баасы 250 000 сом деп койду, обмен варианттар жок, а наличка только, шытыр эле наличка. Мына, көрсөткөн номерге чалып байланышыңыздар. Асмат Талас областында, Айтматов районунда болот, чала бересиздер. Унаа базарыбыз активный режимде башталды. Клиенттер келип атат, машинесин да коюп атат. Келе бериңиздер, машина на выбор. Так, Civic, Audi обмен варианттары менен да келип атат. Мына, эгерде машинеңизди алмаштырам, сатам дегендер болсо, сөзсүз келе бериңиздер. Навестер бошоду, навестерге толтуруш керек. Мына, кечинде эки эмес, үч машина сатылды кечинде бир моментте эле. Так, жакшы Passat издегендер болсо, B4, мына, ушуну көрүңүздөр, серебристый түстөгү, на выбор. Мына, кааласаңыз, Toyota Camry 10-кузовунда. Так, бул Audini көрүп атат азыр. Клиенттер көп, алып келе бериңиздер. Спроста машиналар өтө сурашып атат, стептер сурашып атыр особенно. Баарыңыздарды күтөбүз. Суббота постоянно унаа базар болот бизде. Ассаламу алейкум. CR-V'нын последний выпускта, рестайлинг кузовунда последний, урматтуу туугандар. Мына, кимде ким в идеальном состоянии издей турган болсо, ушуну сиздерге прямой эле сунуштайм. Ушуну көрүңүздөр. Так, оформление сразу, жирный протектордо экен, сочный, мына, мощный, мощный. Алып коюш эке, чабан дейсиздер. Мына, Хондосу үстүнө багажник неме силерге белек берет. Лобовой бүтүн регистратору менен, өтө грамотно чек чектип караган кожоюн экен. Бештен бир лайктан таштап коюңуздарчы. Мына, стойка, порогдор. Негизи CR-V'нын иштеричи кой сасып, эме сасып жүрөт го, бул таптаза экен, как жана Корея бар го, дал ошондой экен. Ичинде бир химиолтазонун кажети жок, таптаза. Подлокотниктер менен бир эмес, эки подлокотник. Даже мынакта кычыкына чейин кир болгон эмес. Значит, эмне, туугандар, эч ким отурган эмес, жөн эле машина гаражда хранение болуп турган окшойт. Мына, фаркоп чиркегичтери менен. Баасы өтө реальный коюлуп атат, 10 000 АКШ доллар эмес. Бул состоянияда лалафодон карасаңыз, 10 000 АКШ доллар деп эч уялбай эле кое берет. Биз антпейбиз, бизде уят деген нерсе бар. Мынакей, көрүңүздөрчү, андроид монитор менен, коробка, моторлор жакшы дейт кожоюну. Мына, баасы 550 000 сом, шытыр эле дейт. Мынакей, обмен варианттарды караштырбайбыз, только наличка дейт. Мына, кимде ким CR-V издей турган болсо, жакшы белый жемчуг цветинде, дал ушул сиздерге сунуштайм. Мына, чала бериңиздер, жетишиңиздер. Алло, слушай, алло, слушай, Дөкү, как дела? Че, бизнестер жүрүп атырбы? Миллион миллион оборот болуп атабы? А, красавчик, красавчик, давай, на связи деп. Убагында 90-жылдар, 98-жылдары бизнесмендер айдаганда бунучу чисто мындай классика, любительдерine. Көргүлө, срочный, сочный баага чыгып атат, 230 000 сомго шытыр эле болду. Обменге караштырбайм дейт, только наличка дейт. Эгерде реальный клиент боло турган болсо, обмен деле караштырам дейт. Көрүңүздөр, эки плита моторунда, механикада. Так, бунун вложениясы мотор, коробка, ходовкаларында жок. Вложениясы кандай? Вложение по кузову, мына, ушундай бампер сампер, а так кузов бияктан серьезный урулган солгон жери жок. Анан кийин порогдор, мындай эмеси бар экен, ржавчиналар бар экен, чириктер. Урматтуу, салонуна киредим, айда, көрүп койчу. Кимде ким мынакей арзан вариантта, сочный баага, капкара түстөгү, мынакей, 210, 230 000 сомго деле койдук. Мынакей, срочный баага, келесиздер да шыдыр санайсыздар да болот, жетишип калыңыздар. Эгер наличка болсо, мощный түшүп берем дейт кожоюну. Чала бериңиздер. Айткандай эле кеттим. Мынакей, тиги катар бүттү обзорду, эми бул катарды, мына, кеттик. 20 000 сомдон страшный акция. Мынакей, 220 000 сом, 20 000 сом скидка, 500 000 сом, 20 000 сом скидка. Кетти. Мына, 450 000 сомго наличка болчу, шытыр эле карматат. Мына, көрүңүздөр, бул 110 000 сом Калина, 20 000 сом кетти. 380 000 сом, 20 000 сом кетти. Мына, сиздерге 10 000 АКШ доллар, 20 000 сом кетти. Мына, 350 000 сом, бу да 20 000 сом. Кыскасы, ушу турган машиналердин баарынан кетти. Короче, 160 000 сом, 350 000 сом, 230 000 сом, 110 000 сом. Мына, страшный болуп кетти бул жагы, ёпту. Мынакей, көрүңүздөр, буну болор баасы 42 000 сомго беребиз. Мына, шыдыр эле санап алып кетесиздер. 380 000 сом самосвал. Мына, көрүңүздөр, дизель моторунда, 2.9 мусо моторунда, дизелинде, турбированный. Мына, көрүңүздөр, буну 175 000 сом, 20 000 сом кетти. Бу да деле, мынакей. 100 000 сом, 20 000 сом кетти сиздерге шытыр эле. Мына, көрүңүздөр, 210 000 сом, 210 000 сом го. Мына, бир оңдоп коеюн, а. 130 000 сомдон койгонбуз, 20 000 сом скидка кетти. Мына, 150 000.